Садыр Жапаров колдоп атат, бизди Равшан Сабиров деген чечип берип атат. Депутаттар, жогорку кеңештегилер чечип келтирет муну. Бул маселе илгертен бери келаткан маселе, ошон үчүн биз айттык, айтсак бүттү, колдойбуз деди. Мен азыр сессиядан чыга албай атам деди. Элге салам айтып койгула, болду, мен экинчи алжак менен талашым жок деди. Наоборот, жардам берем деди. Артка алды. Ал сөзүн ал артка алды. Мен дедим, мен айттым, сиз дедим, берилип кетип, ашыкча айтып бердиңиз го десем, күлүп айтты. Ооба, мен ал жерди туура эмес түшүнүп алдым. Мага информация бирөө жеткирди деди. Ал жерде аферисттер сатып атат деп. Бирок биз айттык, ал жерде бир да аферист жок. Биздин жерлерде аферисттерге жол жок. Биздики ачык, айкын чындык менен жүргөн кишилербиз. Бизге миллион жол барган комиссия дагы барып атат, ачыкпыз биз. Келсин, көрсүн, документтерибизди беребиз. Бул жерде бир да баскынчы жок. Баскынчыларга, аферисттерге биздин арабызда жол жок. Биз только мына мыйзам түрүндө, мыйзам чегинде, биз дагы мына айттык, мыйзам чегинде астыңызга келдик дедик. Сиздин сөзүңүздүн өзүңүздөн угалдап келдик, мына өзүн сөзү менен чыкты, артып калды. Ооба. Айтты, мен деди, тиеш каршым жок деди. Менчиктерге эч кандай тиешем жок деди. Ошол. Аскар Акаев уулу Айдар Акаевдин мүрзөсүнө эстелик тургузушту. Бул тууралуу журналист Айжегет Матраимов Facebook-тагы баракчасында билдирди. Анын айтымында эстелик тургузууга Кыргызстандын мурдагы президенти Аскар Акаев, анын үй-бүлө мүчөлөрү жана жакындары барган. Айдар Акаев өткөн жылы 5 февралда 43 жашында каза болгон. Майып небересин сабаган тайыны талкууга түштү. Юрист Абдыкапаров Шердор Жолдошбековичке 1993 жылы туулган Артыкбек уулу Алтынбек кайрылып, бир тууган карындашы Асель Таята тайынеси тарабынан зордук-зомбулукка кабылып жатканын билдирип, мыйзам чегинде карындашы экөөнүн укуктарын коргоп берүүсүн өтүнгөн. Мен Артыкбек уулу Алтынбек ата-энебиз кичине кезибизде каза болуп калышкан. Бир тууган карындашым Аселдин төрөлгөндөн тизеден ылдый жагы иштебейт, майып. Ата-энебиз өтүп кеткенден кийин биз таята-таенебиздин колунда калганбыз. Азыр мен курулушта иштейм. Иш ар кайсыл жакта болуп калат. Тагырагы дайыма карындашымдын жанында боло албайм. Аселдин инвалид болгонуна карабай, үйдө жумуш кылдыртышат. Ал эле эмес зордукка кабылганы билинип отурат. Алып кетейин десем тайынем жибербейт. Анткени Аселдин инвалиддик үчүн пособиясын өзү алат. Карындашым ушунчалык коркуп калган. Телефон чалсам да коркуп жакшы сүйлөй албайт. Мейли мен алып кете албасам да, мыйзам мен тарапта болбосо да, Асель карындашымды өзүнө окшогон мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды караган уюмга, мамлекет тарабынан каралган мекемеге жайгаштырсам дейм. Мурда карындашымды таятам зордуктаган деген имиштерди уккам, бирок бүгүн телефон аркылуу сүйлөшүп, чын экенин билип, Ички иштер министрлигине арыз менен кайрылдым. Аудио жазуу бар. Маалымат булагы Аргумент Кеч. Мен кетирбейм, мен кетирбейм. Кетирбейм, мен кетирбейм. Мен кетирбейм. А, карап калган. Карды мунун турай. Карап калган, мен кетирбейм. Мен өлгөн жакмын. Жок деген эмес. Мен өлгөн жакмын. Кет төрт күн атып кет. Мына мен бул. Бол. Бол. Мен Не кылып атасың? Эшке чыккам жаңы эле. Асель, жана Аквайкең таятаң, жана Аквайкең менен таятаң сени зордуктады беле? Аквайкең кылган эмес. Аквайкең кылган эмеспи? Таятаң кылган бирок, э? Мен сени Кудай буйрса, эртең же бүрсүгүнө алып кетем Кудай буйрса, эми чыдап тур макулбу? Эми андай кордук зомбулук көрбөйсүң, Кудайым буйрса.
Макул эмди. Мен Артыкбек улу Алтынбек. Ушу жогорудагы видеону көрүп турганыңыздарда ушу менин бир тууган карындашым, эки бутунан майып. Азыркы ушу жашоо шартында тайынем таятамдын колунда турат. Ушундай уур токмокту көрүп, биз ата энебизден эрте ажырап калганбыз. Ушуну мыйзамдуу чегинде чечип берүүңүздөрдү сурамат элем. Ушу жогорку видеодогудай көргөнүңүздөрдө ушундай уур токмок жеп жүрөт. Ушуну мыйзамдуу чегинде карап берүүңүздөрдү суранат элем. Ырчы Айгерим Расул кызынын чач тарачынын колундагы фен жарылып кетти. Бул окуянын видеосун ырчы социалдык тармактагы баракчасына жарыялады. Тасма менен кошо ырчы Кудай сактады деген билдирүү калтырган. Уюшкан кылмыштуу топтун Точка каймана аттуу активдүү мүчөсү кармалып, 2 айга тергөө абагына киргизилди. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка караганда 46 жаштагы жаран 4 февраль күнү Токмок шаарындагы көчөлөрдүн биринен кармалган. Текшерүү учурунда андан 5 огу менен Макаров үлгүсүндөгү тапанча жана колго жасалган бычак табылган. Бул факт боюнча Жазык кодексинин 253 беренесинин куралды ок дарыларды мыйзамсыз алып жүрүү негизинде сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Кармалган адам каракчылык, уурлук, баңгизатты мыйзамсыз сактоо жана опузалоо сыяктуу беренелер боюнча бир нече жолу соттолгон. Түзөтүү абактарында смотрящий положенец макамдарына ээ болгон. Булак Спутник кеч. Акыркы суткада 42 адамдан илдет аныкталды. Бул тууралуу штабтан кабарлашты. Бир сутка ичинде COVID-19 жана пневмониянын катталган жаңы учурлары аймактар боюнча. Бишкек 32, Ош 2, Чүй облусу 4, Ош облусунда жок, Талас облусунда 1, Нарын облусунда 1, Ысык Көл облусунда жок, Жалал Абад облусунда 2, Баткен облусунда жок. Өлкө аймагында жалпы 85113 адамга коронавирус жуккан. Анын 81714-ү сакайды. Соңку суткада 3 киши вирустан каза болду. Бүгүнкү күндү кошо эсепке алганда 1431 киши коронавирустун курмандыгы болду. Соклук районундагы Жалайылында Өмүрбек Бабановдун ат сарайы өрттөнгөнү белгилүү болду. Маалыматты саясатчы өзү дагы тастыктады. Турмуш басылмасынын кабарчысына күөлөр билдиргендей, өрттүн кесепетинен 1,5 миллион сомдук асыл тукум жылкы өлдү. Башка жылкылар эшикте болгон, ошондуктан алар зыян тарткан эмес. Ат сарайда жалпы 12 асыл тукум жылкы болгон дешти күөлөр. Бүгүн 8 февралдан тарта Кыргызстан менен Орусиянын ортосундагы авиа каттамдар көбөйтүлөт. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка караганда, эки өлкөнүн ортосундагы түз үзгүлтүксүз авиа байланыштын санын жумасына 6 каттамга чейин көбөйтүү тууралуу чечим кабыл алынды. Кыргызстандын жарандары 8 февралдан тарта Бишкектен Москва шаарына Авиатрафик компания авиакомпаниясынын 3 үзгүлтүксүз каттамы, Аэрофлот Российский авиалинии авиакомпаниясынын 3 үзгүлтүксүз авиакаттамы менен уча алышат. Булак Маралов. Мага карата айтылган дооматтар алдыдагы шайлоого байланыштуу дейт муфтий Максат Ажы Токтомушев. Алдыдагы муфтий шайлоого байланыштуу Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын айланасында ызычуу күч алды. Алымдар кеңешинин төрагасы Абибилла Ажы Кадыр Берзиев муфтий Максат Ажы Токтомушевти Матурдей акыйдасын бурмалап, салафизмдин кооптуу идеяларын жайылтууда деп, аны токтоосуз кызматтан алуу демилгесин көтөрдү. Ошондой эле ал былтыр үзгүлтүккө учураган ажылыктын айынан зыяратчылардан чогултулган 15 миллион долларга чукул акчанын отчету берилбей жатканын билдирди. Андан мурун бир аял жер тилкесин сатып, акчасын алдап бербей жаткан адамга муфтий ортого түшкөнүн айтып, бул кыңыр иште ал жана башка таасирдүү адамдар турганын жарыялаган. Муфтий Максат Ажы Токтомушев мунун бардыгы алдыдагы шайлоого байланыштуу жала экенин, коюлуп жаткан ар бир дооматты четке кагып, бул боюнча өзүнүн жообун берерин билдирди. Булак Назар Ньюс кеч. Бишкекте активисттер жекшембидеги салттуу жүрүшкө чыгышты. Кечээ 7 февралда Бишкекте кезектеги мыйзамдуулук үчүн тынчтык жүрүшү болуп өттү. Уюштуруучулар акцияга 40 адам катышканын кабарлашты. Алар адаттагыдай эле темир жол бекетинин алдына чогулуп, Эркиндик бульвары аркылуу Ала Тоо аянтына келишти жана талаптарын айтып тарап кетишти.
Акцияда Кыргызстанда коррупцияны жою, мыйзамдуулукту орнотуу чакырыктары айтылды. Катышуучулар колдоруна конституциянын сүрөтүн, мыйзамдуулукка чакырган жазуулары бар плакаттарды көтөрүп алышты. Президенттик аппарат же өкмөт тараптан акциядагы талаптарга комментарий боло элек. Баштан башта кыймылы демилге кылган мыйзамдуулук үчүн тынчтык жүрүштөрү 2020 жылдын ноябрынан бери ар жекшембиде уюштурулуп келе жатат. Ага негизинен жарандык активисттер, кээде парламенттеги айрым саясатчылар катышат. Булак аргумент кеч. Биринчи вице-премьер-министр Артём Новиков Талас шаарында жер үйкөнүн иштетүү маселесин талкуулоо боюнча элдик комиссиянын кеңешмесине катышты. Анда комиссия ишмердүүлүгүнүн жыйынтыктары сунушталды. Бул тууралуу өкмөттүн басма сөз кызматы билдирди. Иш-чарага Талас облусунун 500'ден ашуун тургуну катышты. Суроо-жооп форматында өткөн кеңешменин жүрүшүндө облустун тургундары жер үй алтын кенинин иштеши, анын ичинде өндүрүш ишинин экологияга тийгизген таасири боюнча маселелерди көтөрдү. Thank you.